Жаныбар лидер. Бүгүн менин атымы кичине дарылап, Кубан ака. Анан азыр жолдо дагы бир алтын кырыз жасаткан экен, ошону алып келдим. Азыр ошо улакка кетип аткан экен, ноокатка, ошону бир тартып коеюн дедим. Азыр жүктөйм дейт. Эртеңки боло турган улакка даярданып атыптыр. Азыр бир аз сөзгө да салабыз. Бул улак негизи ноокаттын центриндеби, кайсыл жеринде болот экен? Ошо немесин көрөм го, рекламасын айылда, ошо ноокаттын центрине жакын экен да. Карим ажы алып барат улакты. Эми улак жакшы болсо керек, ширин. Улак эртең, бүгүн чыгып кетесиңер азыр, а? Чыгып кетабыз, жаңы бир укалар бар ноокатта. Ошол барып жатып. Өткөндө дагы Ноокендин атынан бир өзүңүз барып келипсиз, э? Ооба. Улак кандай болду ал жерде? Ошол жөнүндө кичине сүйлөбөйсүзбү? Улак жакшы болду. Улак эми алигиндай болот экен да, эми беш кол тең эмес экен. Ар кандай болот экен. Таза улак өзү ала букада болот да, укам. Мен дайыма айтып келем го. Анан эми тазаланыш керек эми. Жийик тиектен, Туура. Атты тизгиндеп кармагандан, чийип келаткан атты кармап коет да көп жердечи. Ала букада дагы ушундай болдубу кечээ барганыңызда дагы? Тизгинделди, ооба. Бир эки жолу ошондой болду. Кийин анан местный палбандар минип чыгарды го. Анан жана айтып калдыңыз го, менин Ооба. жүгөнүм тизгиндесе чыгып кетпейт деп, көрсөтүп коеюнчу. Мына жүгөнү жанагындай экен да. Брон экен да мынандай. Чыгып кетсе дагы мойнунда кала турган тизгин экен. Бул лидер. 3 асы азыр, а, Кубан ака? Азыр 3 асы, жазга 4 да. 7 жаш болот жазга. Улакка раштанып аткан жеримен Жантөрө келип калды. Азыр айттым, менин атымы таңдай болуп калган экен го бир сыйра. Тез кылайлы, жөнөйм дегениңизден нары бери бүтүрдүк. Анан портерге жүктөйсүз. Портерге, ооба, тент бар. Өткөндө дагы портерге жүктөп барып келгенсиз. Мына бул канчага сүйлөштүм дедиңиз, айта бериң эми. Айтпай эле койбойм, укам. 10 000ге сүйлөштүм, укам. Мен айтайын. Эми жанагындай чоң улактарды укканда Кубаныч ака эми апаргысы келет, баягы атты ойноткусу келет экен, кумар дейт. Ооба да. Ошону угуп, мына каражатымы көтөрүп, мурункусунда кичине түшүп берди эле, жол узак экен дейт. Бунусунда кичине өзүм кошуп берейин дейт. 10 000ге азыр жүктөйт экен. Жалгыз атты. Эртең буюрса ноокаттан көрөсүздөр. Башка тойго барбаган соң күлүктүгү не пайда деп эскилер айтат го. Туура. Башка тойго барбагандан кийин күлүктүгүң не пайда дейт илгеркилер айткан. Атың туруп, анан жүгүрүп аткан атың болсо, анан барбай койсоң. Мен чыдабасам керек, билбейм. Өзү бул лидерди Кыргызстандагы чоң улактарга жүктөйсүз, Только. кайсыл жак болсо дагы. Каяка болсо дагы жүктөйм. Эми Бишкекке бара элекмин да. Кудай кааласа, Бишкекте эми ниет кылып турабыз эми. Барың. Бишкекте дагы эң таза улак Бишкекте болуп атат азырчы. Ооба. Эми эң биринчи эле ушу палбандарга инсап берсин. Аларга инсап бербесе, тәкә таштасаң деле байлайт азыр. Байлайт. Чоң улакта. Ошо тазаланыш керек да, Жантөрө. Бул Тазаланыш керек. буюрса эртең улакты ким минет, улакта атты? Эми аягы эми көрөбүз эми аягын. Минебиз дегендер Минебиз көп дегендер бирок. бар. Кимиси көңүлгө туура келген болсо беребиз да, укам. Мына, Биз ушу берсин. таптап беребиз, палбандарга чаптырабыз, бизге ошол удовольствие. Ошондон сорун, бул сорундан эч ким байыган эмес. Сорун кара жерге берсин. Бул жөн эле бир абыр да. Мына бул кулунунда келген, 7 айлыгында, а? Ооба. Колго келген. Анан Жерде турсун. жерге келип азыр оно кулундарды эми көрүп калдым. Бул кулундар жөнүндө эми айтып кетпейсизби, Кубаныч ака? Оно Маршал базар коргондогу. Кайсынысы, беркинисиби? Наркы кашка. Наркы. Маршал деген өтө күчтүү ат ал дагы. Аны деле билесиң, аны деле айтып берем. Маршал базар коргондо акыл, ороз, базаң, базаңдан чыккан Маршал өзү. Беркинисичи? Беркиниси жайдурук. Жайдурук. Асы дагы Ләлә палбандын атынын немелеринен. Акыл деген алган экен да Ләләдәнчи. Акыл деген. Ал бир квартирага, чоң пулга неме кылбай койгон экен. Сатпай койгон экен атын. Ошонун атынын небереси да, мындайча айтканда. Бул Сары тарап. линия жөнүндө бир аз Эми айтың. кимге кандай, биз линия куюбуз да. Линияны түшүнгөндөр түшүнүп калды, анан түшүнбөгөндөр дагы деле ошо Ар нерсе дейт. Ар нерсе деп жүрө беришет эми. Эми аларга дагы ыйман инсап берсин. Ооба. Эми бул жылкы жөнүндө жалган сөз айта турган болсоң, заматта эле чыгат, а? Ооба, заматта эле чыгат. Эми жакшы ниет менен мына убагында мына ушул атты канчага алган элеңиз? 100гө алгам. 100гө алып келгениңизде 6 жыл мурун. Эми баары эле айткан, кулунду дагы 100 миңге алабы деп, а? Бирок эми азыр мына канча миң долларларга мына берилбеген. Быйыл дагы соодасы катуу болду, бербеди Кубаныч ака. Ошол буюрса, улак эртең. Эртең, кудай кааласа. Бүгүн жетип эс алабыз, аттарды эс алдырып. Просто эртең менен чыксак деле болот, просто ат неме болуп калат да, кыйналып калат машинадан түшүп эле. Азыр курсагын тойгозуп, жүктөп койсоңуз баргычаңды. Мына ооматын берсин, Кубаныч ака. Алла ыраазы болсун, үкөм. Ооматын Рахмат. берип, эртең дагы бир жакшы жарап, өзүн көрсөтсө, эми биз үчүн дагы сыймык да. Ооба, кудай кааласа. Ноокендин атынан ноокатта жүрөт. Албетте, жанагы ишеничтүү, абийирге жараган аттардын бири болгондуктан ошол жактарда жүрөт да. Рахмат, рахмат, үкөм. Быйыл эмне кыласыз, үйүргө коеюн деген пландар барбы? Бар, үкөм, кудай кааласа. Буюрса, үйүрдө Эми жүрөт. быйыл коебуз. Бул бир жыл үйүрдө жүргөн буга чейин, а? Жаңысында жүргөн, ооба. А былтыр 2 жыл курукта турдубу? 2 жыл турду. 2 жыл курукта турду. А мына булар дагы келечекте мына ушул лидердин ордун баса турган аттар болот. Кубаныч ака өзү негизи өтө сонун карайт. Азыр о ат турган жерди алып барып көрсөтсөм дагы таптаза. А, жакшы, жакшы барып келиңиз, а, ден соолукта Алла ыраазы болуңуз. болсун, Жантөре. Сага да ишиңе ийгилик, а, үкөм, а? Рахмат Элдин айтыңыз. кызматында жүрөсүң сен дагы, тапкан туккандарың жакшылыктарга буйрусун, үкөм. Амин. Амин.